Ар бир мусулмандын жашоосундагы эң маанилүү ибадатты биз менен бирге аткарыңыз. Умра — адам баласын күнүмдүк турмуштагы убаракерчиликтен оолак кылган, көңүлдүн туу чокусун байырлаган эсте каларлык көз ирмемдер менен байытат. Исламда ыйык саналган эки мечитти, Меккедеги Аль Харам мечитин жана Мединадагы Пайгамбардын, Аллахтын ага саламы жана тынчтыгы болсун, мечитин зыярат кылыңыз. Улуу Жараткандан кечирим суроо менен өзүңүздүн жан дүйнөңүздү тазартуу үчүн, Жараткандын ыраазычылыгына жетүү үчүн ыйык жайларда ибадат кылыңыз. Умрага баруу же бул саякатты жакындарыңызга, туугандарыңызга тартуулоо аркылуу чоң сыйлыкка ээ болуңуз. Кызмат саякат компаниясы умрага ыңгайлуу турларды сунуштайт. Турлар өз мүмкүнчүлүктөрүнө ылайык, ар бир киши бара ала тургандай кылып түзүлгөн. Биз документтерди даярдоодо жардам көрсөтүп, жөрөлгөлөрдү өткөрүү боюнча окутууларды жүргүзөбүз жана кеңештерибизди беребиз. Биздин гид сизди коштоп барып, кайра алып келет. Меккеге ажалдык сапарды аткарбай туруп, Аллахтын улуулугун толук кандуу түшүнүү жана сезүү мүмкүн эмес. Меккеге кош келиңиздер!